Чолпон Ата шаарында Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы өкмөттөр аралык эки тараптуу кызматташуу боюнча биргелешкен комиссиянын 10-чу жыйыны тар жана кеңейтилген курамда болуп өттү. Жыйын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Ариповдун төрагалыгы астында болду. Анда соода, экономикалык, илимий, техникалык жана гуманитардык кызматташуу боюнча маселелер талкууланды. Акылбек Жапаров үстүбүздөгү жылдын 1-жарымында 50-дөн ашуун өз ара сапарлар жана биргелешкен иш-чаралардын болуп өткөнү эки тараптуу мамилелердин позитивдүү өсүшүнөн кабар берерин белгиледи. Белгилей кетсек, Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы соода экономикалык мамилелерде оң тенденция байкалууда. Маселен, 2023 жылдын 5 айында соода жүгүртүүнүн көлөмү 13,3% өсүп, ал 215,8 млн долларды түздү. Жакынкы келечекте эки тараптуу сооданы 2 млрд долларга жеткирүү пландалууда. Өз сөзүндө Акылбек Жапаров Кыргызстан менен Өзбекстан ар тараптуу кызматташууну тереңдетүүгө бизнес чөйрөсү, эки өлкөнүн соода өнөр жай палаталары, ишкерлер кеңеши, Кыргыз Өзбек өнүктүрүү фонду сыяктуу бир катар тармактар маанилүү роль ойногонун белгиледи. Мындан тышкары жыйындын жүрүшүндө маданий, гуманитардык, билим-илим тармактарындагы кызматташууну жогорулатуу белгиленди. Анда быйылкы жылы биргелешкен маданий иш-чараларды, тагыраак айтканда ноябрь айында Өзбекстанда Кыргызстандын маданият күндөрүн, белгилүү жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгын майрамдоо пландаштырылууда. Отурумдун соңунда сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы өкмөттөр аралык биргелешкен комиссиясынын 10-жыйынынын протоколуна кол коюлду.